Эми мен ойлойм, ар бир кыргыз баласы ошо жүрөгүндө Манас бар. Бирок ошол жана кээ бирөөнө эрте, кээ бирөөнө кеч, кээ бирөөнө мындай бир ар кайсы маалда ошол каны козголсо ошол жөнүндө сөз бул канда жүргөн бул маалымат да. Анан мен бул бала кезимден бери эле кийин мындай ойлосо мен тайкелердин колунда өсүмдү. Алар ошол жанагы бүркүт кармаган, тайган кармаган, анан тайган бүркүт бул мүнүшкөр адамдар сөзсүз түрдө бул жомокчу болот. Сөзсүз түрдө бул Манас менен терең маалыматтагы адамдар болот. Балким ошолордун таасири болдугу деп ойлойм. Анан көпчүлүк учурда бул тайнемдин таасири болот экен. А мен кийин мындай иликтеп көрсөм, тай атам Манас айткан киши экен. Мааткан, бакылдага мааткан, кутулдуң сааттан деп кадимки бул Шаабай кийинки Манасчы ошол Манасчынын устаты болгон экен. Анан баары бир деле ошол мен Манас менен тең мындай тыгыз байланышта экеним баягы тайкелердин жагынан ушундай билип калдым да ошол маалыматтарды. Анан баягы сүрөт тартканда эле ушул мен баягы ошон үчүн ушул Манасты тартам деп ушул сүрөт академиясын бүтүрдүм. Мен ойлогом бул академияны бүтүрсөм эле тартып кетет экенмисем. Бирок мен академияны бүткөндөн ушунчалык өзүмө нааразы болдум. Бул дагы билим, башка да билим керек экен. Анан ошондун шарапаты менен ушул Манастын шарапаты менен көптөгөн аксакалдардын балтасын алып калдым. Ошол эле Кусейин Карасаев, Түгөлбай Сыдыкеев, тээтиги мен аябай бактылуу экенмин, Жусуп Мамай Кытайдагы ошол кишисинин батасын алып ошол менен бир күн боз үйдө отуруп ушул Манастын шылтоосу менен көптөгөн ушуга байланышкан мындай бир ошол касиетти кармаган ошол улуттун бир мындай бир бүтүндөй бир маданиятын ошол эс тутумун кармап жүргөн аксакалдар менен таанышып ошолордун батасын алып өзүмдү аябай көп туруктадым. Көпчүлүгү алгачкы немеле ушу Кыргызстандан эле басылды. Кыргызстанда басылып анан мындай таң калыштуусу көпчүлүгү менин колдоочуларым аксакалдар ошол күн көз өтүп кетти телекке каршы ошолордун батасын алып ошолордун деми менен андан кийин бул ошол баягы жаштар азыр жаштар көбүрөөк колдоп атат ошолор менен көргөзмөмдү ачып берип ушундай эме кылып атышат да себеби мен быйыл мындай көбүрөөк байкалып атат да Манаска көбүрөөк бир маани берилип атканы өкмөт жактан дагы бийлик жактан дагы анан могул көпчүлүгү азыр жаштардын көбүрөөк түшүнүп ушуга маани берип атканы аябай кызыктырып атат да буюрса ошол тиги Африкада Тимбабате деген жер бар экен. Ал жерде ошол жана ак арстандардын мекени деп коет экен. Анан ал жерде мен барганда өтө бир чоң таасирлерди алып келдим да. Себеби ал жерде мындай тема койгондо эле адамзатты жоопкерчиликтүү жетекчилер ыйыктыкка кантип кызмат кылат деген мындай теманы койду. Азыр эми бул бүтүндөй дүйнөдө ушул маселе козголуп атпайбы? Анткени могу бийликтеги адамдар булар жок дегенде ошол ар бир эл өзүнүн ошол ыйык нерселерине өзүнүн могу тээтиги түбүнөн бери түптөлүп келаткан ошол дүйнө таанымдарына ошол улуттук бул кыртышты сактап калганга ошондой маселелерди козгоп атыптыр да. Анан бул эми өтө чоң глобальный маселе. Мен ошолорду көрүп ошол жерден көп нерселерди угуп алар эми баягы көп сүйлөбөй көбүрөөк иш жүзүнө ашырып аткандарын көрүп аябай таң калып келдим. Мен ал жерден мисалы менин чыгармачылыгыма түздөн түз байланыш болуп атат да. Себеби мен могу Манас дүйнөсүндө иштеп атпаймынбы? Ал жерде ошол мен буга чейин арстанды көргөн эмесмин. А арстан ошол Манастын колдоочусу болуп атат да. Бул жерин Илбирсти көрдүм. Эми көптөгөн нерсели бир 10 жылдан бери жанагы салборун санат кумай деп жанагы тайган багып жанагы ителки шумкар куштардын баарын өзүм багып өз көзүм менен өз колум менен багып чоңойтуп аны башыман өткөрдүм да. Анан бирок арстанды көргөн эмесмин. Ошол биринчи барганда ошол жана ак арстанды көрүп бул ак арстанда кыргыздарда өтө чоң бул ыйыкта деп бул жана Манастын колдоочусу жана Манастын образында чолок көк жыл арстан деп айтылат. Анан Манас төрөлгөндө дагы ийин арстан келет. Ошолордун баарын көрүп бул мен ойлойм бул тагдырдын буйругу. Себеби мен ошолордун баарын ошол жактан келгенден кийин мен могу Манаска байланышкан чоң композицияны жараттым. Анан мен ойлойм бул мен өтө бактылуу адаммын. Экинчи жолу барганда дагы мен ал жерде жанагы Линда Танкер, Апилла Каларада, Бет Дункан деген бирок ар кайсы дүйнөдөгү ушул багытта ушул илимди изилдеп жүргөн чоң окумуштуулар менен баарлашып өзүмө керектүү мындай аябай көп бир маалыматтарды алып аябай чоң бир канат байлагандай болуп чоң энергия менен келдим. Азыр деле ошол эле бул Манас өзү өтө чоң тема. Ага ал адамдын өмүрү чап келбейт. Бирок ошентсе дагы ошого мен белсенип ошол жөнүндө азыр ошонун үстүндө иштеп атам. Мен ушул жана Африкадан келгенден кийин жаралган композиция бул Манастын композициясы. Анан азыр эми дагы ушуларды кайра бышыктап ушулардын баарын азыр жана буюм тайым деп коет интерьер экстерьер дейт. Азыр мен эскиздердин баарын ошол келгенден кийин 3 жылдын ичинде Кытайда мен 1 жыл жүрдүм бүт ушу Манаска байланышкан байыркы биздин
төрөн тамга, ыйык тамга татемдер бар экен, ошол бар чогулткан. Мына Кудайдын буйругу экен, ошону дем менен барып, аяка бүт болуп, үйдүн жасалгасындап коет интерьер экстерер. Ошол бүт мындай материалдарга жасап алып келдим. Анан Кудай буйурса, чыгармачылардан сөзсүз түрдө бир нерсени көрүп таасир алыш керек экен. Анан мен Африкадан эң биринчиден ошол жери, ошол жерде жүргөн жана шамандар, ошол жерде жүргөн мындай бир ушул өтө окумуштуу аалымдар, ушундай бир шумдуктай адамдар бар экен. Ошолорду көрүп аябай кубандым. Анан алардын көтөрүп аткан маселеси мага ушунчалык таң калтырды. Мен баягы андай элестеткен эмесмин ушундай маселени көтөрүп депчи. Себеби булардын маселе көтөрүп атканы бул жеке эле бул Африка, жети эле Кыргызга бүтүндөй дүйнөсүнө мындай таасир бере турган, дүйнөсүнө мындай өрнөк бере турган маселелерди көтөрүп атат. Себеби көрдүм ар бир эл касиеттүү. Ошол ар бир эл, ошол ар бир улут ошол өзүнүн касиетине терең маани бериш керек экенине ошол күнү бөлүп атканда мен аябай кубандым. Анан мен азыр ойлойм, жана көчмөндөр оюнунун эмблемасында дагы Кудайдын буйругу экен, бул баягы дүйнөсүнө таанып кетти. Анан азыр бул дүйнөсү дагы ушул бул орнаменттерге, бул тамга, белгилерге терең маани берип атканына мен өтө аябай кубанып атам да. Мына былтыр бул Бакуда түрк элдеринин орнаменти тууралуу чоң бир симпозиум болду. Ошондо да ошол жерге барып болуп ушунчалык таң калдым. Ошол орнаменттерге ар бир бул кийип кеткенде ошол орнамент аркылуу ошол түрк элдери ошол өзөгү бир. Көрдүңүзбү? Ар бир бул жанагы жасалып калган буюм тайымдарда ошол ошол бүтүндөй ошол элдердин ошол түпкүлүгү бир экенин ошол орнамент аркылуу да билсе болот экен. Эми жерде өтө чоң бир мындай бир маалыматтар бар экен, бул өзүнчө чоң тем. Мен муну баягы сүрөт академиясында окуп атканда промографика дизайн деген факультет бар. Бизде ошол шрифтерди, ошонун тарыхын ушуларды окутат да, ошонун шарапаты менен бир кыргыз энтамгаларын изилдей баштадым. Анан дагы жакшы жана Олжобай Каратаев, Баяз Турал деген тарыхчылардан дагы бир топ маалыматтарды чогулттум. Андан сырткары азыр интернет бар да, интернеттен дагы жанагы көптөгөн ушуга байланыштуу маалыматтарды чогултуп, ошолорду жыйынтыктап, системалап, сүрөтчү катары кайра иштеп чыктым. Азыр ошолордун баарын азыр интерьер экстерьерге киргизип, анан эми бул бала кезден баштап эле Манасты көп окудум. Көп окуп ошондогу акыркы жана Шаабай, Каабай, Семетейчи, Сейдене ушул акыркы айткан манасчылардын баардыгы менен баарлашып, ошолордун да пикирин, ошолордун да оюн көп уктум. Ошонун негизинде мисалы бул Манасты тарс үчүн сөзсүз түрдө бул ошол тарта турган сүрөтчү Манас жөнүндө толук маалымат алыш керек. Ал жөн эле мындай бир окуп коюп эле тарта турган иш эмес да. Анан ушул чукул деле бир кызыктуу нерсе, Таластын жана главный архитектор келди Мариям Кулбайке, ушул Манастын образын как раз мен тиги Африкага кетердин алдында касиет деген маселени козгоп атпайбы. Биз ошол жаштардын да ошондой терең маани берип атканы мага кызыктырып да, бул кылыч карматып, найза карматып эле бүргө батыр кайсы, Манас кайсы ушундай жайнап кетти, ушуну бир кандайдыр бир ушул касиетти мындай көргөзгөнгө ушундай бир сиздин компанияңыз пайдаланса болобу деп мен абдан кубандым да. Мен ушул күндү аябай күткөм. Себеби муну аксакалдар да айткан, бул Манасты мындай жөн эле мындай антип жасап койгонго болбойт. Ыйык нерсе ошондой туюк болот. Ыйык нерсе ошончолук канчалык сырдуу болсо ал ошондой болуш керек да. Анан биз баягы шашып кетип эле кээде ушундай баягы ыйык нерсебизди, ар бир элдин өзүнүн ушундай ыйык кол жеткис нерсеси бар. Анан ошол ыйык нерсеге келгенде биз тереңирээк маани берип, тереңирээк түшүнүп, анан тереңирээк жасап алсак бул жалпы журт катарында таасир берип коюшу мүмкүн. Анан ушул нерсеге да биздин эл да кошкон. Биздин эл да ошол жерсин нерсе жөнүндө ойлонуп атканы мени аябай мындай кызыктырып атат да. Эми көпчүлүгү эми рахмат, бул көпчүлүк үчүн бул ошо окшоого байланышкан Манас изилдөөчүлөр окумуштуу тарабынан көптөгөн мындай бааларын берип, сыйлыктарын берип атат, бирок өкмөт тараптан көп маани берилген жок. Бул маданият жагынан көбүрөөк маани берилип атат. Ошо маданияттын кызматкери жана Бишкек шаарынын эмблемасы чеңберинде жана өзгөчө эмгеги үчүн деп ушундай эме болуп атат, бирок өкмөт жактан мындай маани бере албай атат да. Булардын убактысы жок болуп атат саясат менен аралашып. Балким ошону мен тилек кылып атам, ошол элдин касиетине мындай бир маани берген, ошол элдин улуттун кыртышына терең маани берген бир өкмөт башчылары келсе анда мени менен сүйлөшөт болуш керек. Азыр пока булар андан алысыраак. Мен жанагы көчмөндөр оюнунун эмблемасын жеңип алганда ошондо мен Кытайга кетип калам, келгенде ошол баягы чечме үлөсүн айткан эмесмин да. Мен бир жыл, бир эки жылдай мен чечме үлөсүн айттым. Ошол аркылуу ошондо деле тиги өкмөттөн деле мындай внимание алынган жок. Ушул белгиге мындай маани берилген жок да. Бул жерде ошол өкмөттүн ушундай бир касиеттерге, ушундай ыйык нерселерге терең маани бербегендиги ошол аркылуу билинип турат. Мисалы бул өлкө мамлекеттерде ушундай чоң мындай бир
жыйындарда сөзтүрдө жана символикасында терең маани берет. Эми биздин элде эле ушул акырындан ошого акын келет абы деп кылат, бирок биз дагы эле ошого мындай терең түшүнө элекпиз. Бирок тилекке каршы дүйнө элдери ошону мындай баягы дүйнө эли менен кабарлашып катышып жүрөм да сразу эле билди мен тарткан нерсени. Ошол символдо ошол кыргыздын дүйнө таанымын бергенге аракет кылдым. Мейман достугу биздин кыргыз элди эч убакта баягы динине же улутуна же расасына бөлбөйт, адамдын касиетине бөлөт. Эгер касиеттүү адам болсо ал башка улут болобу, ал Кытай болобу, ал Дунган болобу, ал касиеттүү адам болсо ал төрдө сый болот. Бизде эч убакта андай бөлүнүү, андай нерсе жок. Бизде ошондой көз караш, дүйнө тааным бул дүйнө элинде кайдыга калтырбайт. Мен ошол нерсени Манас аркылуу, Манас дүйнөсү аркылуу кыргызды мындай даңалаганга аракет кылып жүргөн сүрөтчү. Биз азыр ушул жаштар ушуга неметип калыптыр да, азыр эми баягы чындык деген ачууда, азыр мына сүрөт академиясы болобу, ошол сүрөткө байланышкан окуу жайдын баардыгы тең баягы эми баягы ачуу чындыкта. Жана гербарий чогултуп эле бир жерде эч кандай өсүү же жаңылык жок, мындай өлдү да. Анан ошон үчүн азыр мына именно ошол академияны өткөн, ошол окуу жайларды бүткөн азыр окуучулар келип атат. Мен аябай сүйүнүп атам да, келип азыр биз ошол жанагы жата калса калпак жана буюм тайым буга чейин орнамент жөнүндө буга эч ким козголу, бир да сүрөтчү же кол өнөрчү болобу мындай козголу ошого жаңылык киргизген эмес, буга да көңүл бөлүнгөн эмес да. Анан Кудайга шүгүр деп айтайын деп атам, азыр жаштар кызыгып келип атат, жакшы суроону берип алар да азыр анткени бул тараптан сүрөт өнөр жагынан мына айкелибиз болобу, архитектура болобу бир мындай илинчек жаңылык жок да. Анан ошону азыр мына жаштар өздөрү козголуп, бирок эми баягы жаштар козголгон менен тиякта баягы өтө тамырлап калган да, баягы өзүнчө бизнес болуп калган, бул акча дүйнөсү тиги жак мындай көп көңүл бөлүнбөй калган да. Эми мунун учуру келеби деп калыптыр, балким могу жаңы президент келип ушуга көңүл бөлүп биздин архитектурабызга бул буюм тайым болобу, ар бир бул орнамент, ар бир бул оймо, бул чечмелер, бул ар бир нерсе бул адамга таасир берет. Ошого балким түшүнүп немесе, бирок салым жаштар түшүнүп атат. Азыр ушулардын баарын мен жыйнап койгон эскиздердин баарын толтура жатат. Ушулардын баарын эми акырында алып келет, алып чыга турган сааты келди. Азыр ошол бул китепте дагы бул мына калпакты көрүп атасыңар, ар кандай бул улуттук кийимдердин баардыгына ошол биздин байыркы дүйнө таанымдын негизинде жаралган оймо чиймелердин баарын түшүрүп атат. Ошол Кытайда дагы мага ошондой тапшырык кылынган, ошолордун баарын жазадым. Жазаганда эми Кытайдагы ошол бийликтегилер бир ай майрам кылышты, аябай сүйүнүп ушунчалык жанагы бир кудайбыз атканды узатышты. Ал иштердин баары азыр турат. Анан кудайдын буйругу экен, мага шартын берди да, шартын түзүп ушунчалык мен азыр ыраазы болом ошол акимдерине, Кытайдын акимдерине, Кытайдын бийликтегилерине ушундай терең маани берип ушундай. Ал мен барганда айтты, ушул кыргыздын ушундай бир нукуран нерселерин, майланыш Манаска байланышкан тамгаларын, белгилерин, орнаменттерин чагылдырган ушундай бир иштерди жасап берсең болот эле бул кийинкилерге деп буга терең маани бергенин мен ушунчалык мен үчүн чоң бакыт болду. Бирок мен кудайдын буйругу экен, ушул окуучуларым менен барып ошону 100% иш жүзүнө ашырып келдим. Эми ошол нерселерди азыр эми Кыргызстанда аракет кылайын деп атам. Чакан бир школа ачып, азыр мына жакшы бир окуучулар келди, ошолордун негизинде азыр алып чыга баштадым, азыр акын жайыла баштады. Азыр эми буюрса буга да сааты чыкты окшойт. Жаштар, мен ойлойм, бул заманга ылайыкташ керек. Көрдүңүзбү, биз азыр заман башка да. Көрдүң, мисалы жана мен окуу жайларды айтып атам, тез илгерки программа менен деле ошондон чыкпай калды да. Азыр керек болсо ошол мугалимдердин жанагы атын айтпай, алардын ал билими деле азыркы заманга ылайыкташпай калды да. Ошон үчүн жанагы биздин жанагы аалымдар айткан да, заманыңды тааныбасаң шоруңан айрылбайсың. Ошон үчүн азыркы заманда мына тил билиш керек биринчиден, экинчиден көп окуш керек, үчүнчүдөн азыркы мына техникалардын баарын билиш керек. Көрдүңүзбү, ал заманга ылайыкташпасаң ал сен жасаган ишиң эчтекеге жарабай калат. Ошол эле мезгилде ошол ар бир улут өзүнүн касиетине терең маани бериш керек, өзүнүн ушул каада салтында ошо керек болсо заманга ылайыкташ керек. Анан мурун момундай болду эле деп жүргөндө азыркы заман башка да. Ошон үчүн ар бир жакшы өнүккөн мамлекеттер ушул жакшы билимдерин алышыбыз керек, жакшы техникаларын үйрөнүшүбүз керек. Анан эгер биз замандан эгер алардын баарын билбесек, биз артта калып калабыз.